2010-жылга чейин ВИЧ менен эле СПИДке келген да акчалар. Анан бери жагына карап, жана башка оозго алгыс терминдер аралашып кетиптир да. Эмнеге мен мындай намаз окуган адам катары ал терминдерди айта албай атам да. Бирок СПИД менен ВИЧке алып атасыңар 2010го чейин, анан кийин бир тогузга жакын статья киргизип алыпсыңар да. Чындыгында барбы мындай Кыргызстанда? Шайлообек Карыбекович, мындай бар Кыргызстанда. Канча даана бар? Жаштардын арасында аябай өсүп атат. МСМ деп атабыз жана эркек менен эркек жыныстык катнашка баргандар азыр аябай көп. МСМдер азыр 16 900. Биз 2 жылда бир жолу дозордук эпидемиологиялык көзөмөл Мына ушул жалганчылык да. 16 900 деген, эгер текшерген болсоңор, урматтуу укук коргоо органдары, прокуратура, улуттук коопсуздук кызматы, мына улуттун абийирине сокку ура турган кайрылуу да мына ушул жалганчылык. Ушунча цифра менен силер акчаларды алып туруп, отмывание кылып атасыңар деген карапайым элдин түшүнүгү бар. Ошондой деп бүгүн баа берип жүрөт да силерге.